О, жакшы өзүңүз. И апама акча топтош керек эле, азыр акчам жок болуп атат да. Майли, эмне подарок беребиз? Азыр мен апамдар жака барам, барып сурайынчы, а эмне керек болбосо, куругун эле берелиби деп. Ооба, майли. Кандай отурасың, Айран апа? Байрамга эмне алып берели сизге деп келдим эле. Билесиз го, мен эле ойлойм сизди. Кечээден бери уйку жок десеңиз, апама эмне алып берсек экен деп. О, кыздарыңыздын баарына чалып сурап, давайте акча которбойсуңарбы, эмне кыласыңар, турбайсыңарбы деп мен түртүп түртүп баарынчы. Эч кимиси ойлоноюн дебейт бир, тооба. Азыр кичине акча тартыш болуп атат эле дешет, тооба кылдым, апа. Апаңар үчүн акча жалкобу дедим. Мисалы, мага сиз үчүн эч нерсе жалко эмес, апа. Айттым, эмне алып берели? Же куругун эле берелиби?